Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Урматтуу Мухаммедкалы Дүйшекевич, бүгүнкү күндүн темасы бул өкмөттүн отчет эмес болсо керек. Ата журт үчүн бүгүнкү күндө эң актуалдуу маселе бул өкмөттүн ишинин уланышы эмес, бул бир улуттун уланышы болуп турат. Кызыл омполдогу кырдаал болуп турат. Эл үчүн эң ириде экономика эсеп эмес, экономия да эсеп эмес. Эл үчүн эртеңки экология эсеп. Бүгүнкү күндө эл уга каршы, өкмөт чууга каршы экан жолу турат. Сиз буга чейин 2-3 депутаттын суроосуна жооп бердиңиз, бирок тайсалдатып баягы комиссиянын корутундусу дедиңиз да. Мына сиздин эксперттериңиздин корутундусу. Урустам Абдыкалыков айтып атат, бул проект прошел государственную экологическую экспертизу деп атат. Долбоор жакшы деп атат. Эдил Осмонбетов айтып атат, экологически чистая дейт. Андан башка экс-премьер Апас Жумагулов деген айтып тур, бул жашыл технология, бул жакшы технология, аны иштетишибиз керек деп атат да. Апастын корутундусу бул опасный корутунду. Бул эксперттердин пикири эмес, бул элдин пикири керек. Элдин пикири бул эксперттердин бири эмес. Бул экспертизанын бири. Элге эмне керек эртең? Элге каражат керек эмес, элге адамзат керек. Эл эмнеге кызыгып турат? Эл бүгүн ошол темирге эмес, теңирге карабай өкмөт деп атат. Уранды ачкан өкмөт Куранды ачпайбы деп турат. Эл эмнеден коркуп, эмнеден чочуп турат? Эң ириде эртеңкисинен чочуп турат. Анан сиз эксперт убагында Жантөрө Сатыбалдиев, мына Кубатбек Айылчылык болуш керек. Майлуу суу барганда айткан, СССР уранды казып кетти, пайдасын көрүп кетти, проблемасын бизге калтырып кетти. Жазгыла Орусия бизге $30 миллион берсин деп кат жаздырткан Дмитрий Анатольевич Медведев кой. А биз бүгүн болсо Орусиядан ошол жапканга $30 миллион ала албай, ачканга $30 миллион алганга ыңтайлашып отурабыз да. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Сиз Усубалиев убагында буга каршы болгон. Сиз ал кишинин жердешисиз. 10 секунд. Улуу киши Усубалиев каршы болгон нерсеге сиз жакшы болуп койсоңуз, тарых сизге каршы болуп калат. Ушуну андан көрөк чатак чыгарбай эле чакыртып алыңыз, каршыкыртып кояман болот. Ушуну айтып коет. Рыскелди Шыныбекович, бул эми туура маселе. Сиз дагы күйүп атасыз, биз дагы ошо жаран катары, мен ошол уран аччу жерде чоңойгон баламын. Бирок мындайда ачыгын айтышыбыз керек. 10 жылдан бери лицензияны берип иштеткен, өзү иштеп аткан компаниянын тагдыры бар да. Алардын Кыргыз мамлекетине кое турган доосу бар. Мына ушулардын баарын комплекстүү чечели да. 10 жылдан бери жергиликтүү бюджетке 2 ай өкмөткө төлөп жүргөнү бар. Анын баарын ачык айтышыбыз керек да. Булардын баарын экспертиза жанагындай корусун чыгарса, элибиз иштетпейт десе, анда ошол компания менен кайра сүйлөшүш керек. Мына элибиз момундай чечип атат, сиздин тагдырыңызды мындай кылабыз депчи. Анан инвесторду чакырып алып, лицензиясын берип, бир эмес 5 жолу кайра кайталап, тастыктап берип, анан эртең сен чыга бер, элибиз болбойт атат деп айтыш үчүн да бизге мындай негиз керек да. Мен ошол жагын айтып атам. Атак мен деле ошондой оюм бар. Экология менен биздин жарандардын ден соолугу акча эмес, экономика эмес, сиз айткандай биринчи орунда экология менен адамдын ден соолугу.